Assalamu alaikum dostlar, kanaldын жалпы катталуучулары, сиздерди спорттогу жаңылыктар менен тааныштырабыз. Видеону көргөн соң эгер жакса сөзсүз лайк басып, спортчуларыбызды колдоп комментарий калтырып коюңуздар. Улам жаңы видеолор тууралуу маалыматы келип турушу үчүн каналга катталган соң коңгуроону басып коюуну унутпайлы. Быйыл 24 июлдан 11 августка чейин Франциянын борбору Париж шаарында Олимпиада оюндары өтөт. Учурда Кыргызстандын уржунунда Олимпиадага 5 жолдомо бар. Грек-рим күрөшүнөн 60 кг салмакта Жоламан Шаршенбеков, 77 кг салмакта Акжол Махмудов, кыз-келиндер күрөшүнөн 62 кг салмагында Айсулуу Тыныбекова жана 76 кг салмакта Айпери Медет кызы. Ошондой эле сууда сүзүүдөн Денис Петрашов лицензия алган. Бонус бул супер фишка. Байланышын колдонобуз. Бонус алабыз. Кофе ичебиз. Бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз. Бонус алабыз. Үй-бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз. Бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз. Бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз. Же телефондун балансына которобуз. Бонустар мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Дүйнөлүк күрөш уюмунун сайтында Олимпиада оюндарында балбандар кайсы күндөрү беттешке чыгары тууралуу маалымат жарыяланды. Маалыматка ылайык, күрөш боюнча мелдеш 5 августтан 11 августка чейинки күндөрү болуп өтөт. Таймаштын алгачкы күнүндө 5 августта Олимпиадага лицензия алган кыргызстандык спортчулардын ичинен Жоламан Шаршенбеков биринчилерден болуп килем үстүнө чыгат. Алтын үчүн беттештер 6 августта өтөрү маалым. Акжол Махмудов 6 августта таймашка чыгат. Финалдык беттештер 7 августта болот. Андан кийин 9 август күнү Айсулуу Тыныбекова күрөшөт. 10 августта финалдык таймаштары болот. Ошондой эле Айпери Медет кызы 10 августта килем үстүнө чыгат. Алтын үчүн беттештери 11 августта болот. Белгилей кетсек, алдыда Олимпиадага лицензия бере турган континенталдык жана дүйнөлүк мелдештер өтөт. Аталган мелдештерде кыргызстандык башка балбандар жолдомо алууга атсалышат. 3 жылдан кийин карьерасын жанданткан грек-рим стилиндеги балбан Арсен Жулфалакян 28 февралда панамерикалык лицензиялык мелдеште күрөшөрү маалым болду. Бул тууралуу Рездак маалымат порталы кабарлайт. Армения күрөш курамасынын лидери карьерасында дүйнө чемпионатын жана Европа биринчилигин жеңе алган. Бир гана Олимпиада оюндарында өзүнүн легендарлуу атасы Ливон Жулфалакяндын алтынын кайталай алган эмес. Арсен спорттук жолунда Олимпиада оюндарына 3 жолу катышып, 2 жолу байгесиз калса, 2021 жылы Лондондо күмүш медалына жеткен. Алтынга карай жолунда ага ошол кезде Роман Власов тоскоолдук кылып 1-орунду берген эмес. Эми 4-чү Олимпиадасына катышуу аракетин армениялык балбан Аргентина курамасынын катарында көрөт. Бул мамлекеттин желеги алдында спортчу ушул жылдын январь айында Ниццада өткөн Франциянын Гран-при мелдешинде дебют кылган. Ал турнирде Арсен 77 кг салмагында чыгып, алтын медалын тагынган. Ошондой эле бул спортчу өз өлкөсүнүн парламентине депутат болуп шайланганы да бар. Азыркы маалда Бириккен күрөш дүйнөсүнүн спортчулары комиссиясын жетектеп келет. Бул топко Арсенден тышкары бардык континенттерди жана күрөш түрлөрүн эске алганда 6 өкүл кирет. Алардын арасында Хасан Яздани жана Юи Сусаки аттуу спортчулар да бар. Кандай ойлойсуздар? 36 жашка келип калган бул балбан Олимпиада оюндарына жолдомо ала алабы? Алса Акжолдун салмагында байгелүү орунга илиниши мүмкүнбү? Оюңуздарды жазып коюңуздар. Сууда сүзүү спортунда өзүн мыкты жагынан көрсөтүп келе жаткан Денис Петрашов аттуу спортчубуз Филиппиндерде өткөн Азия чемпионатында алтын медаль тагынды. 26 февраль күнү брас стили боюнча 50 метрге жарыш болуп, жалпы 14 спортчу медальдарга атсалышты. Алгачкы сүзүүдө Петрашов 27 секунда 87 миллисекунда убактысын көрсөтүп, 1-орунду алды. Биринчи раундтагы сүзүүлөрдүн эсебинен анын убактысы эң мыкты болуп, финалга лидер катары чыкты. Ал эми финалдык жарышта жеке жыйынтыгын андан ары жакшыртып, 27 секунда 67 миллисекунда убактысын көрсөтүп, 1-орунду камсыздап, Азия чемпиону наамына жетти.
Эми алдыда Петрашов 29 февраль күнү 200 метрге брас стилинде сүзүп чемпиондук наамын коргойт. 2019 жылы Индиядагы мелдеште ушул аралыкта кыргыз спортчусу 1-орунду алган. Мына ушундай достор, спортчуларыбызды колдоп, сөзсүз түрдө комментарий калтырып, видеого лайк басууну унутпайлы.